Ассалому алейкум, урматтуу Нур Спорт KG YouTube каналыбызды көрүүчү мекендештер, улак сүйүүчү достор, агалар, инилер, жалпы көрөрмандар. Биз «Тарыхтагы атактуу балбандар» деген долбоорубуздун негизинде Шакафтар шаарчасындагы Мурат аксакал балбандын үйүндө, абабыздын үйүндө, ушул жерде Абдыкерим аке, Мырзаалым аба жана Мурат абабыздын баласы Манас акелер менен ушул жерде ак дасторкон үстүндө кенен сүйлөшөбүз. Андыктан аягына чейин бул видеону көрүп, тарыхтагы болгон окуяларды угуп, башка бир туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Биздин каналыбызга катталып, башка бир туугандар менен бөлүшүңүздөр жана кийинки эфирлерде башка бир балбандарды сунуш кылсаңыздар, биз барып алардан дагы интервью алып сүйлөшөбүз, сиздерге керектүү маалыматтарды алып беребиз. Анда видеону аягына чейин көрүңүздөр. Эл хавас кылар эле. Хавас кылар эле. Бул киши улактын үстүндө ойноп келатканда али кече көзүбүзгө көрүнүп турат. Ушундай мындай улак чапкандар азыр кемде кем. Энди бир эле бул эмес, мына биздин Исмаил экөөбүздүн үч баласы калган аксакалы, мына 14 жашынан баштап чапкан, мына ошо Мурат экенин шагирттери булар. Шагирттери. Муну ушулар улак чапканда азыркы улак улак эмес эле. Ана улак ошондо улак эле. Энди азыркы балдар көтөр көтөр, белинен көтөр, булар даңгал чапкан. Ушул даңгал чапкандардын ичинде биз эми 80ге жакындашып калдык. Мына ушу экөөбү, мына укелери келбептир. Атасына миң рахмат. Ушундай тарбиялап кеткен экен. Ошо тарбиясын бузбай келатыр алиге чейин. Энди Мурат акем муну айтып түгөнгүсүз. Биздин эң жакшы аттарды ушул киши чапчу. Айткан аттарын әперчүбүз. Мына ушул аттарды инейин, пул барбы? Бар, ал ин деп мына инген туура Мурат аке. Ана. Ушундай улактар, энди ушуну айтпасак айткыбыз келет да. Энди мына балдарына миң рахмат, кемпирине миң рахмат, ушундай тарбия кылып, ушундай карап, мына биз жүдө катуу курсан болдук бүгүн келип. Булардын караганына, чалдаганына. Бу кишини улак чапкандарын бир биз эмес, эл, бу Кыргызстан боюнча баягы Чаткал, Таластан бери бардыгы билет. Бардыгы билет. Буягы Өзбекстан, Ташкент, буягы Фаргана, буягы Талас. Ошо адам Чаткалда адам палбандары менен мына кечеги өтүп кеткен палбан Карим акелер менен тай тайлашкан, өзү көрүмү жок болгону менен бул кишиде ыкма көп эле. Ушулар менен алышкан дал ушу Мурат аке мунушу. Энди карылык, бул карылык хам жакшы. Мына кемпирлери бар экен, балдары бар экен, рахмат. Ушунуна шүгүр. Ушуна шүгүр. Ушуну көрсөткөнү үчүн, небере чебере көрсөткөнүнө шүгүр. Эч кандай элге жамандык, жакшы алигилиги жок, ак көңүл, ак ниет чапкан, бири-бирине карап чапкандар ушулар. Энди ончо мынчасы болсо сен кошумчала. Абдыкерим аке азыр Мырзалап айтып калды да, ушул Мурат балбандын, атактуу белгилүү Мурат балбан абабыздын шагирттери сиздер болгондо. Ушулар. Ушу шагирт кантип шагирт болуп калдыңыз? Ассаламу алейкум. Биз энди бул Мурат нары акем болот, нары тагам болот, тууган болобуз биз. Мурат тагамын акеси болгон Сатынкул деген. Биз жаш кезибизде ойнок бала болобузда буяка ошо акебизди, Сатынкул деген акебизди эки ат мингизип чаптырып жүрчү эле. Бири тогурчак, бири көк ат, ак боз ат эле. Билесиң? Каерден боз алып барып чаптыра эле, кыйгырдын сыңарында илип чабар эле. Кыйгыр эле атка отуруп чапканы, охо, азыр деле көз элесибизде башкача чабар эле. Булар менен тең туш болуп чапкан мынабу Жаншекер Акматов, Митал деген, Төрөкоргондо Пазина деген, Караке, Дозу Караке бар эле. Ушу тең кулдар ушулар. Аскардын атасы Акматали эке бар эле. Кайсы кара? Кичине кара? Кичине кара, кичине кара. Кичине кара эм болгон, чоң кара. Экөө ям болгон. Экөө ям. Ушулар тең туштар ушулар эле. Анан биз ушулар ойнокул балдар эле. Кийин анан биз сал чоңойгондон кийин элестер аралашпагандан кийин ушулардын көтүнөн ээрчип жүрүп, анан биз деле, кудайга шүгүр, ошо насип кылганча чабып көрдүк. Энди аны эл баалап, эл айтат, мактана берсек, энди кайсы бирин айтышын билбейсиң. Анын ата бабасы чыгат деген. Атам рахматы ошо жалгыз жигит болгон экен. Ошо чаап, ошо омузубузду колдой берип, ушу көп айтат: чапсаң, атаңдай чап, мырза болгун, мырза чапкын, даңгал чапкын деп, ушулардай чапкын деп айтат. Ошо Ак Тободо кашкарлар менен атаандашып калганда атамдын акиреги сынып калып, оң колунун акиреги сынып калып, анан Нарча деген палбан болгон экен. Ошо ат тигип алып, колун таңып турса, жапмагандан Нарча ылдый бир айдаптыр атты, жогору бир айдаптыр, аха, аха деп айдай берген экен. Анан акам каары келип, атты бериң деп, кайнагасы Тургунбай деген киши болгон, ака, атты бериң десе, э, кой, колуң чатак, кой, кой десе, анан адамдар бер, бер деген экен. Барып сол колдоп, тешик байланыштап, эгерге кадап, суйруп туруп, ушундай салганда адамдар айткан экен: болду, буга бас келбейсиң, муну менен келишип чап энди деп, бири бири менен тайлашпа дешип, анан экөөнү жараштырып, ошо Нарча деген киши менен экөөнү эме кылган экен. Энди биз көзү менен көрбөдүк, адамдардын айткандары, атамдын айткандары ушундай болду. Анан бул Мурат агам өтө кыйгыр эле. Бир тоодо Абдыкарим аке, ушул жерде бир суроо бере кетейин. Мурат абаны кыйгыр дечкен, Шакен палбанды бүркүт дечкен аксакалдар, а? Топпа туура. Сиздер күбө болгонсуз. Көп айтат эле, кыйгыр. Ошо тоодо, бир тоодо оодарышмак болуп калды. Оодарышмакка биякты салдым, тагамды салып берди. Аксакалдар. Аксакалдар эми чык, чык деп. Аяктан кыпчактардан бир жигит чыкты, аты эсимен чыгып кетти. Экөө оодарышмакка түшүп, биякты кыя жерде аттан таштап кетти эле, аттын алдыңкы шыйрагынан түшүп кетаткан жерден иймип таштаганда, ат чөкөлөгөндө кайтип иймип алды. Кийин о жигит менен кармашканда, о жигиттин аты өдө карап калды. Бияк ылдый булкуп тартып атыр, булкуп түшпөйт, эч эки колу бош. Бир убакта карасак, атам рахматы ой келип, жанына келип, эмнени көтөр десе, жемпирди чоңураак кийип туруп, бир кыйыкты эгер кашына илип калган экен. Анан Шана экенин тааныйсыз да. Тааныйм да. Шана экен. Анан акам чакырып: ой, Шана, жийиштир мынуңу, кой, мындет келиндер түшө берет деп. Ушуларды көрдүк. Алар намы чыккан адамдар да. Ошондой этип, ушундай иштерин жашында көрдүм мен, көп көрдүм. Ошон кийин Шагирт деп ушул Мурат абама карап чапкансызбы? Үйрөнгөнсүзбү? Ошол жактан, бияктан, Жаншекеден, Мителекеден, ушулардын аркасынан чыкканмын да мен. Булар ушу палбандардын, тең кур палбандын, каракелердин, ушулардын эң кичинеси мен, эркеси элем, ачык эле эркек элем мен. Жаңы чыгып келип аткан. Жаңы эле өтө эркелетип чаптырган. Тийбе, тийбе деп. Тийбе, тийбе деп кооруп, коорчолоп чаптырган эрке элем. Ушуларга бүтүн эрке болуп чапканмын. Ошондой бияктан энди ушинтип, энди дарт чатак экен да. Бул дарт деген нерсе адам пилди карып кылат деп. Энди кудайга шүгүр, али деле аман болсун, ошон бала чака небересинин жүзүн көрсүн, жакшылыктарды көрсүн, тойлорду көрсүн. Ушундай экен бул энди. Дагы Маңыз аке жакын. Мынакей, Мурат абабыздын баласы. Канча жашыңыздан кызыгып баштадыңыз? Мен. Энди атам чаба бергенин көтүнөн ээрчип жүргөнгөбү, жашым эле чабып калдым. Ошо Ак тоо деген тоодо барып, Аваз эке Таластан бир ат алып келген экен, имгизип койду, имийм деп. Анан атам рахмат айтты: «Ой, балам, али балдар кап чабып аткан экен наракта, ошону чапкым келип кетти». Анан наракка барсам: «Ө, бери бас», — деп алып келди да, «Чапсаң, мына торпокду чап, эмне бас», — деди эле. Чаба аламбы деп туруп турсам, анан улак барып, жүрүп барып, сүрүлүп сүрүлүп барып, чоң сууга түшүп калды да. Чоң сууга түшүп калып, ылдыйында суудун кыргагына барып, менин атым от жеп тур. Мындай карасам, торпок бир кирип, бир чыгып алып келатыр. Анарбек эке бар эле Казандагы. Анарбек болбойбу? Ол буягымда тур. Мындай карасам, торпок аттын далысына келип токтоп калды. Эми суу, күчүм жетпейт, тырбаңдап уштап, белинен уштап, мындай кылып алсам, ушундай колун салды, пай ого кирди, ушундай сап берди. Айда. Мен суудан чыгып жайыкка чыкканымда эми аттар сууда күпүрөтүп салып атыр. Барсам, ошо Мамат деген киши калган тойдо. Ошонун үстүндө атам рахматы Сатымкул деген молдо киши болгон, ушунун үстүндө экен, машиненин үстүндө экен. «Ой, менин неберем, ой, менин неберем», — деди. Бир кой, бир килем, бир чак машина, үчөөнү берди. Таятам рахматтын көзүнөн жаш агып тур. Менин неберем деп умтулуп туруп, анан умтулуп туруп, сүйүнгөнүнөн. Ошодон кийин анан баштап кеттим да, мен эми чапсам болор экен деп. Көп билет болуш керек аны ошондотуп. Муну баарыбыз эле билебиз. Биз ошо 16, 17 жашында булар табында болгон ака укелер. Анан кийин кечээ жакында кийин кичинеси чыкты. Коюңчу, Исмайыл эке, энди таза адамдын балдары таза болот экен. Бир көтүн чыкты, мына алиге чейин нары бериси жок. Мына чабышып, мына азыр устазынын алдына келип, устазынын алдына келип көрүп, устазын haligi кылып, колдоп, haligi кылып туруп. Энди ончо мынча адам устазынын алдына келбейт. Ошо келгениңе рахмат, адам. Энди силер да ушулардын жашын берсин, балдарыңардын арзабасын көргүлө. Мына бул киши, мына балдары, кудайга шүгүр, балдары бар экен, небере чеберели бар экен. Бири коюп, бири бүркүттүн сыңар үстүнө түшүптүр балдары. Келиндерине рахмат, балдарына, мына аялы туруп. Мен ушу саат 4тө келет дегенден бери күтүп, ошо аңдып турмун да, кандай кылат, жок, кайтып таба албадым мен. Рахмат баардыгына. Анда энди бул киши баскан жерин ончо мынча балбандар баскан жок. Бул Тажикстан, Ленинабад, бүт. Бәрін көрдү. Көрдү бул Бәрін киши. чапты. Өзбекстанда Сүйүтбек деген кудасы бар эле, оям чабандоз эле, ошонун атын көп чаап жерди атты, а. Сүйүтбек экенин атын чапты, Шәрипбек экенин атын чапты. Шәрипбай деген аксакалыбыз бар эле. Задерияда бир Дыйкан деген чал бар эле. Ошол чал, ошолордун Минген атын жүгүрттү. жүгүрткөн. Бирок соорун алып кетпеген. Чапканын ким арканынан барган адамга таштап кете берген. Соорунга Соорун бер деп барган эмес. Соорун алган эмес, таштап кете берген. Ушундай кол Аттын ачыга. эгесине Ат негезиби, ат берди деп жок. жанында барганбы, иштеп кете берчү эле бул убакта. Мындай мырза Мындай адам жок. Мына энди азыркы жаштар чыгып атыр. Муну эми көрсөткөнгө шүгүр, жаман эмес. Мына Кыргызстаныбыз болуп, үстүмүздүн булактарды кылып, кудайга шүгүр, токчулук. О убакта адамдын карды тойбой турган убактарда булак кылган. Азыр агын төгүн баардыгы. Эми эмне дейт элек, эми биз бул үй бүлөгө баардыгына рахмат айтабыз. Камгарчылыгы жок, жакшы караптыр чалды. Карылык дарт кишини алиги кылып туруп, одом өзү хам сүйлөйт эле, ичине батпай туруп арманы. Ошо экен. Мырза баба, айтып калыңыз, мен аттарды да, жакшы күлүк аттарды алып берген элем деп атасыз да жаштар. Айткан атын алып берген. Канча жолу ат алып бергенсиз? Үч жолу алып бердим. Үч жолу. Баардыгы күлүк чыккан? Өзү тандап, өзү инген. Өзү чапкан. Мен муну ал деген эмесмин, өзү тандап, өзү инген. Мен пулун санап бере бергенмин. Мына жалган болсо айтсын өзү, мына балдары туруп. Анаш деген мамабыз бар эле, бир жерди атап берди 3000ге. Ол убакта 3000 жүдө күчтүү, азыркы 3 миллион эсебинде. Кыйла чапты, жакшы ат эле. Андан кийин бир кара кашка кара ат чапты, сүлүк кара ат, жакшы ат эле. Комсомолдо улак болуп калды, аты дам болуп кирбей калды. Мени чакырды. Бир көк ат келиптир Таластан, паланча ини бири, көрчү, көр, жактыбы? Жакты. Пул күчтүү, 3300 сомго алып мингиздим. Мына алган замат өзү ямалык болуп турган экен, эки жолу үстүм үстүм таштады. Акырында өзү сатты, 7000ге, Төрөкоргонго өзү сатып берди. Акырында бир күрөң ат ингиздим, ат эмес эле, убакта буям адам эмес эле, ой, кыйгыр эле, жана айтып кыйгыр эле. Жеткен жеринен алып. Жеткен жеринен алып. Алдыңкы кол, бул моюн пай иштебеген адам. Энди буну азыр көргөн адам эч нерсе чаба албайт. Биз көргөнбүз, эл билет, журт билет. Бүттө Кыргызстан эмес, Тажикстан, Өзбекстан полный билет, буя Таласка чейин. Сиздердин убагыңыздарда ошо тойлор кандай болчу эле? Ынтымагыңыздар кандай эле? Байгелер кандай эле? Ошо бир жалгыз чабып калгансыздар да, жалгыз. Ошол мезгилде жалгыз салып калсаңыз, жалгыз өзүңүз алып чыгып кеткен күндөрүңүз болгонбу? Болгон. Ошолор жөнүндө айтсаңыз. Илгери ушундай той болгон, азыркындай эле болгон илгеркилерде эле. Мисалы, илгери кош тай койгон, кош өгүз койгон, тай койгон. Эң алдыңкылары ошол болгон да. Алдыңкылары ошол убактагы адамдын жашоонун. Машина болбосо, бул убакта тай болгон. Ал убакта жашоо ошого. Шарт ошондой. Шарт ошого туура келген. Атам рахмат айтар эле: «Чапсаң, алсаң, мактанба, балам. Той кылган адам ниет кылып туруп, калыс той кылам, элге берем, элге, журтка берем дегенден кийин Алла Таала сызып коет пешенесине. Ушуну аласың. Аттыга берген менен албайсың, бүткөн менен албайсың. Насип кылган ала берет. Кимге болсо насип кылса алат, насип кылбаса албайт», — деп эски талбандын адамы экен, айтып жүргөн эле. Азыр ошол убактагы улак менен ушул убактагы улактын фаркы бар. Фаркы барлыгы, убакта белимен көтөрүп кой, атымды тартып кой деген эмес, жеке чапкан болду. Кое бер муну, аттын башын кое бер. Атты башын кое берсе, капа болчу. Азыр уштап кой, жетелеп кой, чыгарып кой. Жок, андакай жок. Мына экөөбү тирүү. Ат ойноп чыкса, булардын кумары канча эле, кумары канча эле. Азыркылар гаданын ортодо топтоп алышып, салып берип, азыркынын палбаны. Азыркы заманда, мындайча айтканда, акылман көбөйүп кетти да. Дароо эле барып, бирөө сал мындай кылса, бияктан акыл көрсөтүп коет. Туура. Туура акылды көрсөтпөйт да. Эми март экен, кылыптыр, палбан экен, алыптыр деп койгон жери жок да. Кое берди да, кое берди. Кайракчы көп болуп калды. Ушу кайрап коюп, алып койду, сенен ошону күнөө кылдың деп. Ошондой нерсе тыйылса, улак тартипке келет. Мисалы, мен жашымда Төрө-Коргондо бир улак болуп атканда, чувство менмин деген Асан палбан бар. Эмне, азыр Кытай сайдагы кара палбан, чоң палбан. Чоң палбан. Кийин ортосунда Токон деген райс болгон, Жакыпбек деген чалы бар. Ошонун жерде кашкаты бар эле, ошого салды караке. Анан ол Кокондо бир лолунун атын чабат Асан балбан. Жыйындын ортосунда ушундай жапа болгон экен, экөөнүн бирөөнөн өтүшкөн да. Жыйындын ортосунда Асан балбан камсап салып туруп иштады эле. Ошончо эл, ошончо адам экөөнү тек коюп туруп карап турганда, оп болуп айланып айланып туруп, Асан балбан жулду ошол күрөң атты. Жулуп туруп, бетке карап, бетти чак деп салып келди. Анан атам айтты келип туруп: «Көрдүңбү, — деди, — анандай кылгын, — деди, — чапсаң, бирөө менен тартышпа, — деди, — бирөөгө, — деди, — эрегишпе. Ана ушундай кылып чалсаң, чапсаңар, палбан болгон атың чыгат. Мына Асан палбан экен, карадан алды, буга тан бер», — деп. Азыр барып бирөөдүн улагын жөн эле иштап, жөн эле атын иштап койгон эле. Монтип азыр мыякта өкүрүк бакырык да. Жалко. Ушу ошол акылман балдар сал өзүн тартипке салып, кыйкырбастан, тишин тишине коюп, тиктеп турса, азыркы балдар палбан ой, ушунчалык тегирмен болуп атканды алып атыр. Илгери айткан: «100 жылда жер жаңы, 50 жылда эл жаңы», — деп. 30 жылда оюн жаңы. 30 жылдан кийин кандай оюн жаңы болот, муну Алла билет, Кудай билет. Ушундук үчүн сабыр кыла берейик, көрө берейик. Ушу чапканга тан бериш керек. Ушундай азыркы чапкан балдар палбан. Тан бериш керек, муну албаш керек. Анан угулду, анан бугулду, анан мынтетти деп. Энди жаңылык экен да бул, бир бирден болуп бара берет экен, өтмөн дүйнө экен, өтүп бара берет экен. Канча атты таптап чыгардыңыз, айтып экенсиз? Эми мен анча ат чаптым, анча ат алып берди атам, рахматы. «Шу атты алып бериң» деген аттын бүтүн алып берди, эми катарсыз алып берди. «Ата, шу ат жакшы экен, алып бересизби?» — десем, алып бере берди. «Ушу менмин» деген атты алып бере берди. Алган ат жүгүрдү? Жүгүрдү. Эң алдыңкы соорундарыңыз эмне болгон, ошо бычагыңыз кесип турган үчүн? Мынау Жартөбөдө Нурмамат эке деген тоёндордун акеси той кылды, жасалып калып ат койду, бир килем, бир кушу менен. Ушу болду. Жасалып ат? Жасалып ат. Эң алдыңкы ошо күчүңүздө болуп турган? О убакта өзү ошондой эле. Эң алдыңкы соорун ошондой. Ошондой. Мына Аванербек деген ажы бар Бештеги, ушунун аты болгон күрөң ат. Ошону кыйла чаптым мен. Ошол атта, ошол ат жашадым. Анан атам рахматы, Акимбай чал деген чал бар эле, ушунун бир жакшы күрөң аты бар эле. Ушуну 4000гө алып берди. Жакшы ат, жакшы ат. Фарганадагы бияктан билет, Абдырасыл деген палбан бар эле, мына ал мелде өтүп кетти. Ахмат деген киши болгон, жорекелер, Ахмат экелер тааныйсың болуш керек. Той кылды, ылайда баткак болуп калган мезгил эле. Ошо күрөң аттын жакшылыгынан да. Бул Абдырасыл эке көтөрүп калды, мени жанышке иште деп калды. Энди оозеки айткан жок, ымдады да. Ондо көз менен иш кылчу эле, мындай карап турсаң, ымдай берсе, аласыз, ого жабышыш керек. Анан мына кылбай койсоң, бияка чыккандан кийин «Эмне болду?» деп койсо, сен сынып каласың. Анан ошо Фарганадагы Абдырасыл эке көтөрүп калды. Абдырасыл экенин нар жагында атам болуп калды, атам рахмат. Жаныш эке бияктан ымдап калды, баразан болбой турган. Камсапты өткүзүп уштап калсам, атам «Адан, адан» деп табыш кылды эле. Энди атам да, буну ишташ керекмин. Тәбәкәл кылып иштеп булкуп калдым. Атам эки айткан көнбөдүм эле. «Балам, балам, атам, балам», — деп калды. Ого көнбөдүм. Анан жакшы ат, жакшы. Ошо күрөң ат, онун тор аты бар эле, жакшы тор аты бар эле. Быкынынан менин атым ыргып секирип, ошо атты уруп калды. Сөз урат, будто адам кылып аткандай. Мен улак менен элек, ат өзү алиги ат, алиги ат чөкөлөт, арканы отургузуп жыкты. Жыкканда эгерге качтым, ушундай кададым, кетти энди, эч ким куубады. Камсапты кое берсем, ылайда түшүп калат. Кадаган боюнча бир канча эл болгондо, бир ташарга кирип кетти ат. Аркамды ушу карасам, адам жок, мага жардам бере турган адам жок. Жакке өзүң. Жакка кетип атырмын, баткак, ылай. Эптеп каша кеткенимде, анан ошол жерден Көкөн таган турган экен, көтөрүп ашырып койду. Ашырып алгандан анан келдим. Келгенден кийин Абдырасыл эке анан желкени таптады: «Ата уулу, мен үндөбөйт элемби?» — деди. Ысмайыл акеден эмне болсоң болот элең, ата уулу, ата уулу. Ушундай адам эле. Деп, анан желкемди таптап койду. Ошо аттын жакшылык ээлери ушундай болор экен да. Көп жардам. Көп адамды, палбанды ат палбан кылат. Атка тан бериш керек. 100%. Атты Көк Ташта кош өгүз койду эле. Ишмандар байкенин атын алып келип калдым мындай жерден. Төрт адам, аксакал ташта отурган экен. «Имим, уулум», — деди. Имзем бата берди ал. Ушундай бардым, торпок пайы көтөрүлүп жатыр. Мен кирдим эле. Аскардын атасы Ахмат элеке ушу жагымда экен. Санына түртүп, түртүп эле ташадым. Көтөрүп жапмаганда балбан мени нары жетеледи чылыкка. Көк Таштын кайеринде болуп атат? Калтамыштын? Калтамыштын жайыгында. Нары карап жете албай калды да. Кыйкырсам айтпайт, алиги ат кетпейт. Орунга барып, чакка барып калдык. Анан мен ойлонуп калдым да өзүмдүн оюмда. Энди имирип кайтарып келет беле, же ошол жерге жыгылып калар беле? Жыгат экен да мени деген ой аттын үстүндө кетип ойлондум да. Кош өгүз. Мен жыгат экен да энди деп, кыйкырсам десем болот, кайтарың десем болот. Яны баары ат тап токтоду эле, тизгин үзүлүп кетти. Сырт көтүнө кайтты да, машинеге өзү барды. Тикке барды. Ушунда атка тан бердим мен, айттым. Адамдын ойлогонун жылкы билет. Үстүндө аттын төлкө тили жок да. Ошо экөөнү көрдүм, мен айттым. Жылкы яны бар. Сиз жаңы өсүп келип аткан мезгилде, жалгыз чыгып келип аткан мезгилиңизде үлкөлөрүңүз жаш болгон да, өзүңүз жалгыз болосуз. Мына ошол мезгилде могу Мурат агабыз, мынакей, Кыйгыр деген кличкасы менен, Шакен палбан, Бүркүт деген кличкасы менен, Жаныш палбан, ушулар сиздерди тарбиялап өстүрдү. Өстүргөн, өстүргөн. Эми сиздер дагы артыңыздардан ошондой палбандарды тарбиялап чыгарасыздарбы? Тарбиялап атам. Бар азыр. Кимдер? Бар азыр. Мисалы, ушу Ильястарды ушу тарбиялап, Ильястарга ушу батаны берип, билинет бала жашынан эле. Ошо жаңы чабып атканда, мен келсем, бирге Кыргызстанга келгенимде ушу мейман палбан эле. Мейман экен. Өспүрүм экен. Мейман палбан. Мейман палбан. Рахматулла. Рахмат. Ушуну колдоп, кубаттап, жетелеп жүрдүм. Бияка, бияка деп. Анан могу Жойбөлөнттөгү Аскар палбан да айтып калды да өткөндө интервьюда. Менин өсүшүмө ушул Кыргызстан улуттук оюнунда улак чабып жүрүп, атак даңкка жетиштигиме ушу Мырза палбан менен Адам палбандын салымы чоң деди да. Ошо ушулар. Ошондо Аскар акелерди тарбиялап чоңойтупсуздар да, туурабы? Мындай кылсаң мындай болот, андай кылсаң. Эми алар да өздөрүнүн кийинки муунду тарбиялап атты. Эми биз азыркы биздин муунга эмне деп айтат элебиз эми, бизден кийинкилерге? Кандай кылышыбыз керек? Кээде тойлордо күбө болуп атабыз да, ар кандай окуялар болуп кетип атат да. Эми кантсек ошол улуттук оюнубузду бекем кармап, муундан муунга таза өткөрүп кетебиз? Буну энди укса, аксакалдардын айтканын кылып чапса, айтыш керек. Айтканын кылбай турган болуп калды азыр. Бирөөңө айтсаң, экинчиси барып бузуп коет. Мисалы, айылда ушундай басса, ошол жерде сөз мурун «өй» деп берсе, жыйындын ортосунда, мына бу жактар билет. «Өй» деп мына жакта башка чаппаган адам, деген адам «Өй, кара, өй, ананча көтөрүп атыр, эңкейип атыр» десе, ошончо 20 ат салып аткан болсо, тик дегенде уккан. Токтогон. Токтогон. «Өй» деген сөзгө. Азыр жок, ошо токтобой калды да, шуну токтотуш өтө кыйын болду. Токтобойт бу энди. Акырын акырын болуп калар. Үмүт бар энди, Кудай кааласа. Үмүт бар. Үмүт бар го. Айтып атырмын, 30 жылда оюн жакын экен деп. Бу жаңылык дагы кире берет, боло берет. Сумсардагы Базарбаев Мырза деген палбан болгон. Ошол палбан жинди торотту чапкан экен. Жинди торатты. Ошо Мырза палбан жөнүндө эмне деп айтасыз? Мынакей, сиздерден бир аз болсо дагы алдыда чыккан палбан да. Онун аты Сиздер ошодон кийин чыккан палбансыздар, а? Онун аты жөнү бекер Мырза койбогон. Акатта Мырза палбан болгон. Жакшы болгон. Кайыл чапчу эле. Акмат мырзага чапкан. Ошо жинди тору атты ушул бала эми чапкан. Жинди тору атты чапкансыз. Жинди тору ат жөнүндө сүйлөп бериңичи. Жинди тору атты өткөндө Ушул бала эми чапкан. Асан ага айтып калды да, топко өзү барчу эле дейт да, торпоктун үстүнөчү. Ушул сөз чынбы? Туура. Айтыңчы. Жинди торунун башынан эле айтайынчы, бул кызык жеринен. Турдубай абам сатып алыптыр. Жок, атасы, жинтору атасы берки Турдубай жезде саткан тентек. Балазы. Балазы, тентек тору дейт эле оны чаткалыктар. Балазы. Жинди торунун баласы. Кийинки анан жинтор болуп кетти. О жинди тору атасы болгон. Атасы кичинераак. Сиз баласын чабып каласызбы, атасын? Атаны чапкан. Атасын чапкан. О Жакшыбаев Нарбай деген сатып алган. Өлөр өлгөнчө ушу чапты. Оны Сенин жерде өлдү ошону. Оны ошо көбү чаба албайт экен да, чаам чабган экен. Анан ушу Төркоргонго бир тойго алып барып калды эле. Майда Куту керең тагабыз. Куту деген киши аксакал. Же жээним иймейм деди эле. Ол убакта сал кубат барбы? Бар эле да. Алиги кыппын да. Эгези ой оңго кайтат, солго кайтпайт десе, көңүл бурбаппын мен. Атка, адам сөзүнө. Жинди торунун Биринчи иймип атырым да, иймип атырым. Көңүл бурбастан иймдим. Ошондо барсам, улакты көтөрүп алдым. Кетти жаныбар. Ойбой. Биринчи болуп кетти. Эки тут катар экен да, туттум. Биягында бир арык, нар жагында бир арык экен. Кош арык. Кош арык. Ачык кичине жер да. Эптеп болду. Кайтардан тартсам болду. Шуга таша берди ат. Буттан үзөңгүнү чыгарып аракет кылып калдым элем. Таштаган. Енді шу кагылып чапты деп ташашка могул жерден өтүп кетти жаныбар. Анан иймирилтип келип ташасам, улакты ыргытып берсем эле 200 метр жүгүрүп барып токтоп калды. Бир убакта куттагам, haligi каучук болчу, мындай машинанын көтүндө суу куя турган төрт бурчтуу. Ушуга сууду алып алып. Же женим сүйөп коеюн, коркуп кеттиң дейт. Коркушка корктум. Мен айттым, уят болот э. Коюң коюң деп анан басып кеттим. Кеткенде анан үйгө барып жаткалыктарды конок кылдык. Ошодон кийин анан мен чабып калдым да. 2 жыл чаптым. Анан көр беле? Күлүк эле. Жыйынга өзү барчу эле адам, иштеп барар эле. Актоого барсам, адамдар жер таарып чаппа кой деди. Жинтоону бүт айланат. Бүтү көргүсү келет. Атам кой кой дейт. Мен айттым, бирөөнү көрсөтүп кетейин эми. Бүттү, акыркы тойго бир чабып коеюн деп анан. Арашанын суу бар го. Ошонун нарактагы жеринен жапма кылдым эле, кайтпай койду, ошого карап жөнөп калды да. Бир жактан ыргыганда назарымда ушу жарымынан өтүп барып түштү да ат. Сууга. Гүрп этип түштү. Мен жыгылат дедим эле, жыгылбады. Адамдар анан ороду да. Үйдө ороду. Адам көрө турган ат эле. Оюнун адам көрө турган. Акыры өлтүрүп койдум анан. Кумда. Зедереде кумда анан бир тойдо жапма кылып алып барып таштадым. Кайтып келип багын алсам өзүм. Ошо таштаган улагымды алып чыктым эле, ошо көз тийди, атты. Мен төбөлдүм делем ошондо да. Да. Сиз чабып турган учурда? Мен төбөлдүм делем. Жыгылганда турбады да. Турбай койду. Боюн. Агат чоң экен да, бедепен агат 90 мындай келен экен. Ат башымда бүктөлбөстөн тумшугу менен тикке түштү да, ашканда оозомутка майдаланып кетти. Оозомутка. Бирок ошону союп, жүрөгүн көрдүк. Жүрөгүнүн түбүнөн ондоко тегереги бар экен, учунда. Мына тегерек. Бир челек, кичине челекте бир челек жүрөк экен. Шунун жүрөгүн көрөйүн дедим да мен. Атай. Шунда алсам, учунда тегереги бар экен. Шуну көрдүм. Кийинки жинди тору атчы. Кийинки ошонун баласы, ошонун өзүнүн баласы. Анда Балам күчтүү ат болду. А. Чабып көрүсүзбү андагы? Оны ийбедим мен. Мырзакарим ийип чапты, мен ийбедим. Ол атты Ол сал чоңураак адам болот. Асан алаба, Машай аба, Машан абалар үчөө. Үчөө чабып калыптыр, а? Ол да атасына ошону күлүк ат беле? Сүрүлүп ат эле бу. Ондо жүгүрбөй, сүрү күчтүү эле. Атасы эле. Атасы эле. Абдыкарим экен, бул аксакалдардын ичинде азыр эми Мурат абабыздан. Мурат абабыз менен сиз көбүрөөк чабып калыпсыз да. Мырзалы абам болсо ушул атка ышкылас болуп, саяткер адам болгон экен. Отур. Канча килограммга чейин ушул жалгыз өзүңүз мындай элдер кайыл кала турган деңгээлде чыгарып кеткенсиз? Ар кыл эле улак, бир кыл жеңил болчу эле, оорураак жакшы эле да, оорураак, тынчыраак. Сиздердин убагыңыздарда оорураак. Оорураак, тынчыраак болчу эле. Кийимизи палбандар болсо эми оор бекен, жеңил бекен дейт эле. Оорураак болсо, анан жанагы. Эми балдарыңыздан да сизге окшоп чапкандар болдубу? Чабып атыр энди, ал жетишинче чабып туруп. Азырынча сизден кийин Мырзакарим ака бар, анан кийин Мырзадөлөт ака бар. Бул кишилерди азыркыга чейин аралашып жүргөнүн көрөбүз, каналдарында бар. Эми биз азыркы той менен сиздердин убагыңыздагы тойдун ортосунда ат менен төө деп Жүдө. Бар. Ушул тойлорубузду мындай тартиптүү кармап, кийинки муунга сактап, жакшынакай таза кылып өткөрүп кетиш үчүн бүгүн биз эмне кылышыбыз керек? Буну ошо айыл айылыбыз, сай сайыбыз, аксакалдарыбыз, палбандарыбыз айта берсе, сиңдире берсе, ушу болот, болуп келген болот. Айтуу менен. Айтуу менен. Айтуу менен. Түшүндүрүү иши. Түшүндүрүш менен секин секин. Айтуу. Анан кийин эми мен айтканды укпайт да, мен болбойт да, кой деп тура берсек, бул болбойт. Буну айныкса биз окшогон аксакалдар бир ката кеткен эй деп туруп чакырып туруп. Мурун бир сайдан бир сайга палбаны ката кылып койсо, мындай аксакалын айтчу эле: «Эй, эмне болду, а кандай болду, бул эмне болду?» — деп койсо, аксакал анан барып: «Мен сенен сөз уктум, гап уктум», — деген болгон да. Азыр мисалы бирөө аксакалына же палбанына айтпай атырык да, айта албай атырык. Илгери үлкөн ынтымак болгон. Ынтымак болгону, мисалы үчүн, бир айылдан бешөө, алтоо болуп барсак, ичибизде бир аксакал. Ушул аксакал таарынып жөнөсө, баягы беш алтообуздан жөнөчү элек. Азыр таарынып аксакал жөнөсө, бар, кете бер деп коюп атыр. Аксакалды аксакал ордуна көрбөй атыр жаштар. Азыркылар. «Өзүм билем мен» деп өтүп калды да. Ошо маселе эмнеде деп ойлойсуз, Мырзалы аба? Тартиптин жоктугунан. Үйдөгү. Үйдөгү үй бүлөлөр, башка ата энелерден буга себепкер, аксакалыңар. Тарбиядан. Тарбиядан, баардык нерсе тарбиядан. Ушу атты колунан тарбия кылат. Жашынан. Картайганда ат эле чуркабайт. Жашынан тарбия кылып барсаң, ошого карап чуркайт. Ошон үчүн азыр да бу азан айтмакчы, кайсы айыл айыл, аксакал аксакал деди го. Ошондой кылып ар бир айыл, ар бир аксакал: «Эй, балдар, о бу» десе, биринин кулагына бирине кирип, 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 кирип барып оңолуп кетет, кудай кааласа. Оңолуп кетет. Энди мына мындай заман жок. Мына токчулук, тоюнчулук. «Сен ишке бар, сен ишке кой» дейдиган жок. Бул заманды кайта таба албайбыз. Илгери койду бакчу элек, катындар түндө нан жабып, күндүз күнү тамеки тизип, ушундай болуп, азыркылар тамеки тамеки менен нанды зорго жаап атыр баары. Энди мына мына Мурат аке бир убакта Тажикстанга барып улак чаап жүргенде келип айтты деди: «Барсам, баласын пайгыга тикти» десе, биз айтыппыз: «Ой, Мурат аке, каптарың учурма» деппиз. Бул чындык экен, балдар. Мына мен өз көзүм менен ошо баланын үйүнө барып жатып келдим. Тиккен экен. Бул киши туура айткан экен. Ошол киши эмне алигизи баягы алигинин Төрөкоргондо улак болгондо келип пайга кылып турду алигинин тоюнда. Заправкасы бар эле го. Эмне да, пайда эле эмне да. Үбөй. Ошо көк көзүрөөк киши экен. Үйүнө барып жаттык. Ошо баласынан. Сулайман. Сулайман, Сулайман. Сулайман. Сулайман, Сулайман. Сулайман деген киши эле. Ленинабадтан. Анан бул киши ушунча улакка кызыккандыгы, жалгыз өзү эми кете бере берген. Жалгыз. Жалгыз өзү эми кете бере берген. Буягы Актоо, Тажикстан, Кара Жыңгыл, Долоно, Мазар деген жерлеринде чаап жүргөн экен. Барсак, ошол жерде ушул кишини айтты да: «Ой, онун атка эпчилдигин ошол жерлерде эми ушул киши ташап жүргөн». Жалгыз. Жалгыз барып ташап берген. Ошончо өзбектин ичинен бир кыргыз өзү чабып жүрүп. Бир кыргыз ушу менен Шакен палбанды айтты. Биз барсак, айтты, ошол жерлерде бир атасынан калган кулдур тону бар эле, кийип барып, бир эч ким жок. Анан оодарышмага: «Чык, чык, ким чыгат, ким чыгат?» — деди. Өзү чыккан, өзү бир атын сатканы барган экен, чечиниптир. «Бирөөгө шеригиң барбы?» «Жок». «Каяктан келдиң?» «Ала-Окадан келдим». «Жок, бул оң бала эмес, өзү чечилип атыр». Энди анан Бөрү дегени бар экен. Үкесинин аты эмне эле? Акасынын аты Абас. Абас Бөрү же Абас же Бөрү, сен чык дептир да. Бул Чекен чыкпай атыр өзүнчө деп, кийин ошо авазын чыгарган экен. Чыгарганда, ушташканда, ошо эгердин кашына алып келип, элди карап корккон да, жыгып койсом калтек жеп каламбы деп, күлүп туруп кое бериптир да. Ушунда Кәрим деген киши, оям Кәрим буйра экен, сүрүлүп адам экен, киприктери көзүн каккан. Чаап келип: «Мен турмун, чык, жыкылсаң жыкыл, жыкылмасаң жык», — дегенде, ошону абасы чыккан экен. Анан бир торпок менен бир килем койгон экен. Ошондо айтты да: «Ошол жактан эки бала келет». Бул кишини айтты, Мурат. Ошо оякта көбүнчө теке чабат экен да. Кайда гүлгө аттарды иңгип, бул кишинин даңкы кеткен. Ончо мынчасына бербей коюптур. Бербей койгондон кийин о тарап тарап болуп калыптыр да. Тарап тарап болуп, мына өзү туруп haligi болсо айтсын. Анан ошол жерде Кәрим айтыптыр: «Меймандарды карап койгула», — дептир да. Ошо Кәрим киши биздин Кәрим буйруну сурады. «Ой, барбы? Бар. Али өлмөдүмү? Жок. Ой, онун жүрөгү, мандан салам айтып койгула», — деди да. Ушул кишини мактады да ошол жерде. Биз эмес, Тажикстан мактады. Бул ушундай адам энди. Караганда ушундай болуп калат экен. Энди сиз сүйлөп, мына ояка узатың. Анан Мурат абамдын чабып жүргөндөрүн сиз эми, Абдыкарим ака, шагирт болуп жүргөнсүз, тууган экенсиз, бир чети жээн экенсиз. Кандай чабат эле Мурат аба? Буну азыр айтып элгендей кылбайт. Быйгыр дедик го. Быйгырдын сыгандай алат эле. Таштап кеткен улактын көтүнөн чаап барып эле тап уруп кетер эле да. Жалгыз. Жалгыз эле. Атты кармап, жардамдашып жок. Жок. Азыркы ушу чоң аттар, аттар ошондой аттар эле. Колуна кирип калгандан кийин кетер эле. Көбү быйгыр деп алып, алиги тең туштары кычкач деп берчү эле. Мурат кычкач. Иштаган жеринен кое бербечү эле. Ойбой, быйгырдын сыгандай алар эле. Эңишке да түшкөнбү? Айттым го, түшүп, эмеде түшүп калып, ошо бирөө кыйыгынын алдына байлап алып эметип. Жеңген түшкөн адам. Кийин жеңди, анан жеңип, анан. Биз бир Кош Булакта бир кесеби болуп калды да. Ошондо аксакал бир бергиле деп калды, балдар берди. Ошондо бир көргөм Мурат аба. Сары кашка атты, эки буту тең ашып туруп, ат турган жерден секирип кеткен. Өтө бир зардалуу, кайраттуу киши болгон экен жаштарында. Колуна улак тийип, жапма кылгандан кийин кыйкырыгы күчтүү эле менен. Ча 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 деп бергенден кийин кайратына чыдабастан кыйкырып берер эле да. Кыйкырып. Тикке туруп берер эле. Манас аке, Мурат тагам улак чабып жүргөн учурда эмне пайгелерди үйгө алып келген? Акем байгеге чаппаган. Акем бул Кыргызстан эл билет. Өзбекстанда. Өзбекстан, Кыргызстан, ушу эл билет. Акем бир грязовой өтүк менен, бир жука шым менен, бир майке, бир пактал күпәйке менен чапкан жыган албаш. Мен ушу ээзин тартып, алтынчы, бешинчи класстарымда ушу аркасынан ээрчип, улакка каерде улак болсо ээрчип, ыйлап барчу, калбачу элем. Көбүнчө мен ээрчичү эле атамчы. Балдардын ичинен сиз ээрчи. Мен көбүнчө ээрчичү эле. Улак чапкандарын көрүп, ышкырып жыган албаш чапкан. Каска да кийбейт. Каска деле кийбеген. Илгерки азыр палбан ошо өтүк ороп, алигинде кара оробочу эле. Бир жука шым менен, Болгон эмес. бир майка, бир күпәйке менен чапкан. Анан белбоо байлачу эле белинечи. Ышкырып чапчу эле экен. Анан ушу мен ушу Көк-Серекте Сүйүтбек эке кар үй деп кыйкырып калган экен. Анан акем экөөбүз чүз жак менен барып. Көк-Серекте той болуп калган. Той болуп калган. Кар үй, ошо кар үйгө кийин акем салган. Шакан эке менен көп чапты. Үзеңгилеш катуу жылда булар Караке, Жанышеке, Мырзаке. Мырзеке, Чоң Кара, ушулар көп үзеңги жолдоштор эле да. Мен билген ошо Шакен эке менен акем кара палбан, кичине кара палбан. Жанышекелерди катуу көргөм да. Көзүм менен көргөм. Биз эми чаппадык. Атамдын таалигизин тартпадык. Апабыз тартып калды. Ошо Бул мен дагы бир буйрук да, аке. Кудайдын буйругу. Адамам эми Кудайдын назар түшкөнгө палбандыкты берет экен. Атам кичине ооруп, Кудайым эми сүйгөн алигизине берет экен дартычы. Эң билет муну, эл аралап улак чабып жүргенин. Ушундай отуруштагы ганимет да биздин бул Мурат агабыз. Аллага чексиз шүгүр. Шүгүр келтиришибиз керек. Шүгүр келтиребиз. Чыныгы тарыхтагы палбандар дегенге татыктуу инсандар ушулар. Карим эке менен чапкан. Алла Карим палбан менен. Кочкорбек рахматы менен. Онун көзү бар Орунбай деген. Олар аркасынан ээрчип чапкан. Мен билгендер ошо. Бала кезимден тең туштар эле. Ката. Bunun улак чапканын айтып берейин беке. Бардыгы китепте бар. Бир китеп. Ачып көрсөтүүчү. Ана. Китепте бар Карим палбан. Мына ошо китеп, Жерге отуруп туруп көрсөтүңөр эле сүрөттөрүн дагы. Ошо китеп, ошо кишини кошулган тең түш, тең курлардын баардыгын. Могу жерге жакындап отуруп камера көрсөтүп. Палбандар. Сүрөттөрүн көрсөтөт. Палбандар деген китеп экен да. Бул кишилердин бир Бишкекке барып сүрөткө түшкөндөрүн көрүп калдым да. Ошо Ашай ага, Кочкорбай ага болупчу. Ошо Карим палбан ага рахмат ошол. Бул палбандардын сүрөттегини айтсаң, уну паланча деген. Сүрөтүн көрүп, чындап баа бердим да, өтө чоң адамдар болгон. Чоң адам болгон, узун болгон. Көрсөтүпчү. Баары көтөрөн болгонун көрүп турсуңар да. Эми бул карылык ага. Кудай дагы сүйгөн пендесине ушу. Мына ошо китептеги мунун баардыгы чындык ушу. Бул китепти ким жазып чыгарды? Ушу тең туштар ушу Бишкектен ушу келип улак чапкан экен, мына Карим палбандын оолу. Атактуу Карим палбан. Алакадан. Эми ошо сайыс маалында. Кара, Мурат аганын да сүрөтү бар э? Мен ушу Карим экен жаштыгындагы ошо ооз акем окшойт. Жаштарында ушу 45 ушу атырабындагы жаштарында окшойт. Жакшы. Микрофонду берип коюңуз. Микрофон телефон жанына коюңуз. Мынакей, тарыхтагы полбондордун сүрөтү жана китеби. Кармеке, мына акем, мынагу Абдыганов полбондун атасы Адан эке. Адан эке, э? «Тарыхтагы полбондар» деген китеп экен, мынакей, достор. Атам жаштыгы, мына атам өзү. Жакыныраак көрсөтүңүзчү, дагы алып келиң керек. Машалла. Мына ушу тең түштөн, ошо улак чагып жүргөн тең түш дагы. Кармеке рахматулла, ошо аксакал, ошо полбондор. Машалла. Эми эфирибиздин акырында эли журтубузга бир каалоо тилек айтып, Мурат абабыздын акырына бир дуба кылайлы. Ден соолук берсин Кудай. Бир Мирзан аба, бир дуба кылың эми. Сиз дуба кыла бериңиз. Омин. Тани сахат, кадыр жан, тынчтык, амандык болсун. Неме тилесек, Кудай максатыбызды берсин. Жерден алган топурагыбыз алтын болсун, алтын башыбыз аман болсун. Ушу Кыргызстан аныбыз тынч болсун, тоюндук төгүн чачын болсун, агын төгүн болсун. Эч нерседен кем болбойлук, өнүп өсүп, өзүбүздөн көбөйүп, ушу Мурат акем кошкон полбондар жаштардан чыга берсин, өсө берсин, өнө берсин. Шифасын берсин. Аллаху акбар. Баракалла.